Туурабы? Ачык Бизге айтканда, сөзсүз. Консульстводон келип бир маал тамагын берди, рахмат анысына. Экинчиден, бул жакта Өзбекстан, Тажикстан дагы өтөт бул жолдон. Алардын консульствосу, чоңдору чечкен үчүн алар уже өзүнүн мамлекетинде, өзүнүн жеринде, өзүнүн үйүндө жатышат. Биз мына жерде турабыз, ушу кыргыздар. Мамлекетибиздин эмне слабыйлыгынан турабызбы же бул жака ойногонубуздан келдикпи, акчабыз көптүгүнөн келдикпи, биз деле мына кичине тиричилик кылайлы, акча табайлы, бала чака багайлы деп биз деле келгенбиз ушул жака. Ойногонубуздан келсек, айтсаңыз болот эле, Сооронбай Шарипович. Мисалы, ошол Казакстан разрешение бербей атат, башка кылбай атат, бир коридор ачып бериңиздер бизге, сураныч. 72 саат берсе, чыгып кетмекпиз. Кыргыз элим, ассаламу алейкум. Кетебизби, келе турганбы, өтөлү. Урматтуу Сооронбай Шарипович, баарыбызга кайрылып турган себебибиз, бул жерде буга турабыз биз, кыргыз элим. Кете алган, кеткенге аркабызга жол да жок. Ушул жерден сураныч, силерден суранып атабыз, жол ачып бериңиздер, коридор ачып бериңиздер. Мына өзбек жарандары менен тажик жарандарына жолун ачып берип атат, өзбектер келип жардам берип атат. Биздин эле жарандар ушул жерде турабыз да, сөздүн ачыгычы. Мына канча деген адам турат бул жерде. Жарымынан жарымы. Бул жарымысы, бул ушу сөздүн ачыгычы. Анан, Сооронбай Шарипович, сиз ушул вопрос чече албай калсаңыз, билбейм анда кандай кылабыз. Сөздүн ачыгы, бул жерде биз бүт бар, мына, сөздүн ачыгы, мына эч киминде бир сому жок калды бул жердечи, бир сому жок. Кеткенге да эмес, не то что ар жака чыга алганга да эмес, бензинге сом жок бул жерде, баары жок, пулу жок отурат бул жердечи. Айтып коюңуз. Бүгүнкү число, бүгүн 22-март. Эч кимибиз артка кете албайбыз же алдыга кете албайбыз, ошол жерде отурабыз бизчи. Ушуну вопросубузду чечкенге мамлекеттик деңгээлде чечип бериңиз деп суранабыз, урматтуу Сооронбай Шарипович. Бул жерде мына өзбек менен тажик жарандарын бүт посолдору келип чыгарып кетип атат, алып алып колонна менен кетип атат. Биз эле отурабыз бул жерде, кыргыз жарандары. Биздин консулдар келди, көчөгөн келди, бир маал тамагыбызды таратты дагы, анан кийин айтып атышат да: «Мына тарагыла, кеткиле, каяка барасыңар, эмне кыласыңар?» — деген. Бизде андай деле эми каяка бара турганыбыз, биздин эле эмебиз жок. Биз бүт транзитте келатканбыз, могу жерде элдин баары транзитте келаткан, өлкөдөгү келаткан жарандарбыз биз делечи. Коридор ачып бериши. Коридор ачып, биз артка деле кетели дедик, артка бардык. Мына мен лично өзүм бардым, Москвага чейин барып, кайра артка келдим. Келсем, баары да билет деле жок уже, билет сатпай калыптыр эч кимисичи. Эми каяка барарыбызды өзүбүз билбей калдык да эмичи. Ошону деле Бул жерде возможность Сооронбай жок Шарипович, болуп калдык. Возможность жок, самый мына баарыбыз калдык да, кийин возможность жоктор ушул жерде калдык да. Машинелерди эми тартып болду баардыгы. Тарт машиналар. Каяка барарыбызды билбей калдык мына. Эмеге, Ичинде стоянкага машинеге кирип, жатып атабыз. Кечинде машинага жатып атабыз. Жүргүзүп жатайлы десек, уже бензин калбады. Тыйындар түгөнүп атат. Күн суук, Күндөн күнгө акчабыз түгөнүп тыйындарыбыз атат, азайып күндөн атат. күнгө расход. Видео.